Ассаламу алейкум, Улан ажеке. Мына бу жерге 7-ге 10-го 7, жаңы даараткана, заманбап, толук удобный кылып, колдон келишинче ушу туалетин суу менен агыза турган кылып, эки душ, даараткана, аябай удобный кылып, жакшы, мыкты кылып салган жатабыз. Мына алдына лестница, козырёгун узун кылып, астын мындай навес сыяктуудай кылып. Бияктын болсо бүгүн ачылышы болду, ажеке. Кудайым буюрса, ушундай бизде. Мына муну болсо эми бияк бүткөндөн кийин алып бузуп таштайбыз, бияктын баарын кайра тегиздеп, жакшынакай кылып. Бул жерде эми навес кылабыз го, кудай буюрса. Биякты мына футболду көрүүчүлөр келип отурган эме боло турган кылып. Папаш да келген, Жакып аке. Жакып аке, кол көтөрүп коюңуз, кол көтөрүп коюңуз.